Assalamu алейкум, урматтуу кадырлуу көрөрмандар. Барыңыздарга албетте кутман күн, керемет күн каалайбыз. Бүгүнкү күндө дагы бир жакшы күн өзгөчө болуп өтө баштады деп айтам. Себеп дегенде залкарлар баскан жол берүүсү башталды. Бул албетте таңкы тамаша берүүнүн 1 сааттык атайын рубрикасы. Атайын бул жака чакырганыбыз залкарлар баскан жол деп чакырганыбыздын себеби бар. Чоң себеби бул бизде кыргыз элибизде азыр кандай гана залкарлар бар. Ошондой эле кандай деген залкарлар басып өткөн. Ошолор менен биз кенен тааныштырабыз. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө алсак дагы бул өзгөчө күн болуп эсептелет десек болот. Себеп дегенде ар бир мамлекетте ар кандай майрам, ар кандай күндөр бар. Мисалы үчүн Эстония шаарына ала келсек, ал жакта бүгүн темир жолчулардын майрамы экен. Ошондой эле Индияны ала келсек, Индияда түшүм майрам экен. Ушундай кызыктуу элибизде дүйнө жүзүндө ар кандай майрамдар, ансыганда биздики дагы ушундай эгемендүүлүгүбүзгө саналуу күн калды. Ошол күндү алдын алай отурлай баарыңыздарды биринчиден куттуктап, анан ошондой эле азыр баарыңыздарга дагы бир жолу өзүнүн өнөрүн көргөзүп берейин деп отурган Бакыт Мамаев агабыз. Ассаламу алейкум. Арбаңыздар. Жалпы барсыңарбы? Жакшы. Кандай келдиңиз? Кудайга шүкүр, жакшы. Бул жака келатканда тынч эле келдиңизби? Эч кандай эч нерсе болгон жокпу? Жок, болуп да кетти. Себеби деген шашканда. Az жок, шашканда негизи бирок мен жол эрежесин бузбай эле келаткандай болгом. Анан бирөө келип эле светофордо токтосом, келип бирөө эле так кеп терезеден тагдап карасам, эчтеген түшүнбөйм. Сиз деген ушинтип качып кетесизби? Мен кайка качып калдым, түшүнбөй калдым өзүм. Себеби өзүнчө табышмактуу болдум. Мен да бирок жакшылыкка жоруп койдум. Себеби ошол аял мен чийип кеттик дейт. Мен чийгендей болгон жокмун деп анан кайра түшүп барып карасак, машинасы чийилбептир, эчтеке болупур. Анан сабыр этиңиз. Баягы улуу жолдо машина эмне болсо ошол болсун, сиз аман мен аман жакшы болду деп кетейин десем, негедир кетирбейт да. Анан эми ошол деңгээлге чейин алып келип койду да. Анан ошого кайра келип отуруп, ошол боюнча ойлогон боюнча уруп келдим да. Себеби дегенде бул баягы, бул да болсо жакшылыктын нышаны болсо керек. Мен жаман нерсенин баарын ошо менен калды деп эсептеп койдум. Туура. Анткени алдыда дагы бир чоңдогон жакшы нерселер күтүп турат. Ошондуктан баягы бир кара менен бир ак чогуу жүрөт деп коет. Бирок ошонун жакшы жагына, ансыз деле бирок кара жагына кийин бир убакыт келгенде көбүрөөк кетип калабыз да. Бирок жакшы жагын дайыма эсептеп, мындан ары жакшы болот экен, жолум ачылат экен деп өзүңүз ырымчыл адам. Ар бир нерсенин, мисалы үчүн күндүн эле күн бар, түн бар да. Кара сагы бар. Күзгүнүн бул бети бар, тиги бети бар. Ошону бир көрө билиш керек экен да. Себеби ошол мезгилде ошол да азык. Себеби ошол эле мисалы үчүн көп эле бардык эле баягы туура эмес жака багыттабай, жаман нерсе болсо дагы ошол келечеги жакшы да. Себеби мисалы үчүн бүгүн күн жаман болбосо, жакшылыктын жаңырыгы бар астыда. Мисалы үчүн мен ушундай девиз менен жашаган адаммын. Өмүрү ачууланганды жаман көрөм. Туура. Бирок учурунда болгон бир ачууланганда токтоп алган учурлар болгон. Кийин карап отурсак, жөн эле болбогон нерсе жүргөн экенбиз. Андыктан ар бир элибизде, ар бир жерибизде, мисалы үчүн ошол эле өкмөттүн деле, ошол эле мейли башканын деле бүгүн кыйналып атабы? Себеби Москва бир күндө курулган эмес. Келечеги дагы алдыда деп. Бирок баягы кыргыздар жалаң үмүт менен жашаган, ошондуктан үмүттү алдыга коелу деп чечип атам да. Буюрса, эми бул туура. Бул дагы да келечекте көрдөй баардыгыбыз тең эле жакшыны гана эсептейли, жакшы гана болот деп санай берели да. Эми мындай кылалы, сиздин баягы залкар деп атайын, залкарлар баскан жолго чакырдык. Азыркы замандын залкарысыз. Себеп дегенде Бакыт Мамаев деген атыңыз бар, өзгөчө стилиңиз бар. Өзүңүз 50дөн өтсөңүз дагы бирок 18 жаштардай болуп. Бая, кандекти карганы билбейт. Жок, кантип айткандан алсыз. Ошентип эле айтып койдук да, ошого алып келип койдук. Сиз буга чейин иштешкен өзүңүздүн кайсыл залкарлар менен иштешкенсиз негизи? Ошол жөнүндө. Мен башынан баштап Сүймөнкул агабыздан баштап, Гүлсара эжебизден баштап, Жамал эжекебизден баштап бүт баары менен иштештим. Себеби дегенде мени ушул жерге алып келген именно ошо Ажыбекова, Сүймөнкул Чокморов агабыз, өзүбүздүн агайлар бүт ошолор алып сен менин учурунда баягы циркте каскадер болуп анда баягы телохранительдикке баягы кайтаруучу деп коебузбу? Ошол жакта машыгып жүргөн мезгилде, себеби мен өзүм баягы согуштан кийин Карабакта согушкам. Армиядан келгенден кийин мен ошол жакка көбүрөөк ыктанат элем. Себеби дегенде мен армияда ошондо элди коргоп, жанагындай тазалоочу деп коет, очиститель деп коет. Аны эми баягы спец отделда жүргөндөр баары эле түшүнөт. Себеби ошол тазалоочу. Алдындагыларды тазалап, жанагы криминальный карпер, жанагы согуш-богуш, бүт эменин баарын, Сахаровдун баарын ошо тазалап жүргөндөрдө мен ошол баягы обондорду чыгарып элге берип коюп эле, бирок мен ошол тапта жүргөм да. Ошого Сүймөнкул агайларыбыз, ошо Сүймөнкул Чокморов
эң биринчи ошол себепкер болгон ошол болду. Себеби мен келгенде мени келип ушул бала мизанда кайсы бир киного «Где твой дом, малютка» биз тартылып анда российский фильм эле. Ошого тартылып аракет кылып аткан мезгил болчу, каскадерлыктарды аткарып аткан мезгил болчу. Азыр биздин ошо каскадерлордун жарымы ошо Орусияда ошо Марат, Ильич, Арстан, Федя деген балдарыбыз биз азыр бүт ошо Ленинградскийде, Московскийде бүт ошол жакта жүрүшөт. Мен кесибим негизи киночтук болгондон кийин ошо окууга өткөнүм дагы ошол себептен болуп калды. Сүймө кулагайлардын себеби дегенде мен айткан сен комедияга ылайыктуу экенсиң деп. А мен трагедияны жакшы көрчү элем. Ошентсем андан Ажыбеков эжекебиздин Бүсөр Ажыбековдун айткан сөзү бар. Бакыт дейт. Ошо трагедия аткарып атып, комедия кылып койсоң болот десем мен туруп чийинди го. Түшүнгөн жокмун да бул эмне деген сөз. Көрсө кийин ана Жександыкы чыга баштабады. Жексан чыга баштады. Көрсө Жекса вроде бы кыйналып атат, бирок күлкүлүү да. Көрсө ошондой да аткарса болот экен да. Анда мен ал мезгил ошентип ана Каскадерский жүрүп, спорт жагында жүрүп, биздин үй бүлөбүз менен негизи баягы музыкага ашыктуу болгондуктан анан баары жүрөгүң тарта берет экен. Себеби мен азыр деле айткым келет, айтайын дагы, айтмакчымын дагы. Себеби дегенде баланы эмнеге шыктуу болсо ошого коюш керек экен. Себеби азыр мен балдарыма да ошондой койдум. Себеби дегенде мен өзүм тийишпей атам. Себеби дегенде мени баягы менден улуу ага Мухаммед деген байкем, ал өзү баягы аккордеон ойногондуктан ал эфирге да келген. Аккордеон ойногондуктан гастролго артисттер келсе ээрчибеле кете берчү экен да. А үйдөгүлөр ошондон тазагандыктан мени бир жок дегенде контордо отурсун деп строительныйга тапшырды. Макул строительди бүттүм. Ана Каскадерский бүттүм. Аны баягы кайра актерскийге тапшырып, кайра Москвага кетип эле ошол кайра эле сөйүп. Буга чейин да мен өзүм Золоторбой команда Алтынкенде иштегем Казарманда. Эми айлыгым аябай жакшы. Үйүм бар, бүт бар, жайым бар эле, бирок жүрөгүм каалап турган нерсе. Мисалы мен бул жерден акча таппасам дагы жүрөгүм, жан дүйнөм башкача да. Ошого ашыгат кезинде. Ошон үчүн мен бул залкар адамдардан, мисалы ошол эле Жолдошбек Бузурманкулов деген агайыбыздын көп ырларына оны жаздым. Ошо Назби Егенбердиев эжекебиздин жолдошу болот. Көп ырларын жаздым. Азыркы мезгилде сиздерден пайдаланып айта кетейин. Ошо ырларына жалпы конкурс болуп атат жакында. Азыр ошо конкурс кылып, конкурсту жарыялап, мен обондуу ырларымды, мен ырдаган ырларга жалпы конкурс жарыялап башталып атат. Бүгүн уже иштелип атат, себеби жакында ошо чоң концерт деп, ошо алдын ала кээ бирөө спонсор болобуз да, спонсор болобуз дегенде баарын эле чакырып атам, макул деп. Ошол жерде апаларыбыз, ошол жерде аталарыбыз 70 жаштан меники 87 жашка чейин адамдар менен иштешиптирмин да. Баары менен. Себеби деген ошол Жолдошбек байке дагы, могул жерде мына Гүлсар эжекебиз Момунова. Бул эмне деген акын. Азыр ошо биринчи баштан баштабайлы. Ошо Жолдошбек агайдын ырларынан балким ырдап көрөсүз. Жолдошбек агайдын ырлары оркестрга сложно жазылды эле. Гүлсар эженикин даярдап келгем. Бул жердеги анан баягы силер чакырып калганыңыздардан жаңырдын бет ашары такай эле эмнеге ушундай болуп калат билбейм. Жакшы да. Келсем эле силерге жаңырымды силерге ырдап калам да биринчи. Анткандай залкарлар кетпегиле дегендерден бир эки ырдайын ырдап берейин. Азыр издемени деген ушу Гүлсар эжекенин сөзүнө жазылган. Жаңыр бирок баягы Гүлсар эженин 75-80% ыр жаздым окшойт. Мен ошо акындардан, мисалы үчүн Жипара Исабаеванын ырларына жаздым. Азыр могул жердеги биздин Шакирова эжекебизге, ошол эле Гүлсар эжекеге бүт баарын эле. Себеби деген бул мен акындар менен иштешкенди жакшы көрөм. Эгер мен оюмдагыдай сөз чыгып калса, анда бүттү да, ал жакшы десе чыгат деп ойлойм. Ошол мезгилде азыркы мезгилде Мелис Арыпбек деген бир байкем бар. Ал да бир фанат киши да. Ал киши менен да көбүштүрсөм, себеби мен акындардын жаш балдар дагы, улуулар да бар, кичүүлөр да бар. Баарына сый урматтамын да. Жакшы, келиңиз. Эми бул атайын гитараны көтөрө келгенден кийин колго алыңыз. Мурунку чакырганыңызда бир комуз менен келдиңиз эле. İzdegin meni күнбү же түнбү карабам, издегин мени жалындап сүйүм жалына. Үнүң да мага күч кубат берет, канчалык күткөнүн жалгыз өзүңсүң сезгин садага. Tozomун seni gül bolup jayına açılım,
Ay bolup dolup yıldızday janıp çaçılıp Unutta kalgan köngüldü muңду bardığım Kucakka girip demin bir jürek basılıp Közümdü albay jaynagan ottu közüңdөн Kulağım kanbay beyişte girgen sözüңdön Girgendey bolup beyiştin anık törüne Kumarım kanbay bakıtka çeksiz bölünür İzdegin meni kündüce tündü karabam İzdegin meni canında canım sağınam Ünüңde maga güç kuvat beret kançalık Gütkönüm жалгыз özüңsün bilgen sadaga İzdegin meni çok dese bir mal kavaral Öşürbey güçtöp sünün otun jağıval Bayqatpay gelgen ay gündör uğurdap ketpesin Bekemde bozun altından kulpu tağıval İzdegin meni kündüce tündü karabam İzdegin meni jalındap canım sağınam Ünüңde maga güç kuvat beret kançalık Gütkönüm жалгыз özüңsün sezgin sağınam Ünüңde maga güç kuvat beret kançalık Gütkönüm жалгыз özüңsün bilgen sadaga Gütkönüm жалгыз özüңsün bilgen sadaga Баракелде. Сонундар болуптур. Калай. Себеби бул Жакшы болуп. эң алгачкы мен баягы айтайын деп жоголуп калбады бар. Себеби дегенде бул баягы эфир ушунчалык сүрдү. Ушу элдин астына чыкканда ушу адашып калбайын деп. Эметип калат экен, сөздүн баары башка болуп төрлөсө, журналисттер башка айлантып көрүп кайра чалып коюп атпайбы. Сиздер мисалы үчүн азыр ала келгенде канча деген ырыңыз бар. Анан ошонун баардыгынан бир чети башыңыз деле айланып калат болуш керек. Анысы да бар, бирок баягы бул баягы текстти карап эметип ырдаганы бул элди сыйлаганың деп эсептейм. Себеби дегенде баягы баардыгын адаштырып алып турмуз, сөз айтып албайын деген. Эми бул канча деген адам күтүп атат, канча деген адам көрүп атат. Себеби креслодо отуруп алып, сын таккандар көп болот. Ошондуктан баарын деле абайлап калат экенсиң да баягы. Туура. Эми ал сын таккандарды туура түшүнсөңүз болот. Эми азыр бул жакта сиз миллиондон ашык кишинин астында сиз сүйлөп атасыз. Миллиондогон киши көрүп отурат. Ар ким ар кандай баа берди ырыңызга. Анан себеби бул баягы жаңы жазылып аткандар Гүлсара эженин көз өткөндөн кийин жараткан обондор жакшы сөз айтчы мага деген дагы бир 7 ырына обон жаздым. Азыр ушул эң жүрөгүмө жакыны ушул болуп издегин мени деп. Себеби Гүлсара эженин бир өзгөчөлүгүн айтсам, Ишен аккордеон мырдам Ишен Назаров беле. Ошол бала ырдап жүрөт азыр кечикпечи деген ырды. Кеткендин болот экен элер кези деп. Себеби ушул ырды эже аябай жүрөгүнө жакын кылган да. Себеби эмнеге? Себеби мен бир жолу баягы тоюн өткөргөндөн кийин машинага отуруп алып бакыт айда деди. Каяка айдайын десем айдай бер деди. Каяка айдарын билбейм да. Ошол ырды коюп койчу деп, ошол ырды бүткүчө шаарды бир 2 жолу айландык окшойт. Баштан этеге чейин келип туруп анан ошондо 85 жылдан бери барат. Ушунча жыл күттүм, эми күтпөйм деди да. Бир эле сөзүн карасаң, кеткендин болот экен, келер кезиң, күндү болот экен, эрте кечиң, бозкыроо боздоп турат,
Tаңдан өтіп, sen бирок келеріңден, sen бирок келеріңден, кечикпечи деп. Қарасаң, ушу кечикпечи деген, ошол эженкен мен азыр ойлойм да. Кимден күттү болду экен деп. Ушунча абалким ошо сүйүүсүн күткөн. Ошо эмчин мен кече жакында айткым келип атат, ошо сүйбөй калсаң, жашоонун ошо карыганын белгиси экен да. Сен нар жакта чектелүү гана күнүң калат окшойт. Ошон үчүн өмүр бою сүйгүлө дегенди айткым келип атат. Ооба. Себеби дегенде сүй өмүр өчпөсүн, мекенди сүйөлү, балдарыбызды сүйөлү, жарыбызды сүйөлү дегенде. Ошондуктан биз сүйүүнү бийик кармашыбыз керек экен. Ошол эмес эле мекенди сүйүп, ошол бир иш кылса да ошону сүйүп карап, себеби ошол жагына көп көңүл бурушубуз керек экен да. Кийинчерээк айтсам эле бак сен философ болуп кеттиң десе, жок. Себеби бул возраст келгенден баягы акыл толуп, ой кыялдар, себеби биз башка бирөөгө жаман айткандан көрө, келчи өзүбүздөн баштайлы деп. Келчи өзүбүздөн биринчи өзүбүздүн жан дүйнөбүздү тазартып алалы деген кепти айткым келип атат да. Себеби ошондо көп нерсе биз жакшы оңолот экен, жакшы жакка бурат экен, жакшы жакка бурулат экен. Мисалы үчүн, ошол жерде милисаларын карасаң, милисада досторум бар да, алардын ойлору чектелүү гана. Сен бирдеме кылып алсаң да эмнеге мындай болду экен, обязательно мындай жеткиндей деп туура эмес жагында ойлоп турушат да. Мисалы үчүн молдолорду карасаң, такыр башка болот. Ырчылардыкы, музыканттардыкы только эле жакшылык экен да. Тамадандыкы той эле болсо экен, той бола калса экен, бирөө үйлөнө калса экен, бирөө жакшылык болот, ошонун баары көрсө жашоонун ыргагы экен да. Туура. Сизди философ деп да айтып баштаптыр да. Бул дагы деле туура эле. Анткени туура өзүңүз айткандай бир четинен ушундай убакыт келип, баягы толукталып дегенде өзүңүз айткандай. Бирок баланы башынан деп коет экен да. Анан ошону башынан кандай тарбияласаң, ошол келечек ошондой болот да. Мисалы үчүн боорукерликке тарбияласаң дейт да. Кандай мындай өзүнүн мүнөзү башкача болуп төрөсүн, бирок боорукерликке үйрөтүп койсо дейт, ал бала боорукер болуп чоңоюп кетет дейт. Ал бирок мурунку заманда болчу. Азыркы заманда боорукерликтин деле көп кереги жок экен. Себеби көп боорукерликтен мен көп азап чегим да. Боорукер болуп коюп бирөөгө менен бир эле окуяны айтып берейин. Мен бир жерге тамсалып баштадым, жер алып, тамсалып, дүркөтүп, самсалып, бүтүрүп, уже мына деп атканбыз. Ошол күнү даже эртеси күнү, баягы бүткөн күнү малым союп, усталар сыйлап аркы кылып аткан күнү бирөө келип калды да. Баласын көтөрүп алган, боюнда бар, бир баласын жетелеп алган. Кызыл китебин көтөрүп алыптыр. Байке могу жер менин жерим деп. Мен түшүнбөй калдым, бул кандайча? Андан мурун көбүйлөтүп атчы балдарын эстип. Ошо бүткүчө бүткөн экен да. Үйдү салып бүтсүн деппи? Бүткөндөн кийин анан жакшы да. Анан карындашым мен анда айлык чакыртайын, аркы деп ушул калдык. Айланып келсек, тигиники экен жер. Мага ошол айлык өтүп берген да, мисалы. Анан мен айттым, анда сайланса соттошол канча расход кетти. Десем анан ыйлап анан бактыбай керек көрсөтпөй. Телефонунда мен биринчи жолу көрдүм, ошо телефон менен талак бергенчи. Талак деп коюптур да. Ошону айтып ыйлап атат. Макул деп ошол үйдү тыштап, кечке туура келген да мага. Ошондо мындай коюптур, ошо кызыгы бул. Ал эмес. Ошол үйдү тыштап, мен ачуум менен, ошо мен Россияга кетемби? Таштап, только расходун алып алдым, калган эчтеке. Жерде эчтеке эметкен жокмун. Учпай кеттим, кайра келиппи, ошол жөнүндө бир ошо балдарына жардам берип коюнчу деп Россиядан келдим да. Келсем, ал 5-6 адамга сатылып кеткен экен да, ошол үй. Мен боорум ооруп, мен бир эле окуяны айтып атам. Ошону үйдү тыштап кетип калганым да. Ал келип, тил акчаны алып турду, балким жакпай калды же эмне эле. Акчаны жөн эле асмандан акчаны алды да кетип калды да. Мына ошондо ал жагы өтө өкүнүчтүү экен бир четинен ала келсеңиз. Бир четинен ала келсеңиз, сиздин мындай аябай чоң сооп иш кылыптырсыз да. Жок, чоң сооп иш кылган. Мисалы үчүн баласы жок келгенде башка бирөө келсе, жок, баласы жок келгенде, соттошо башталмак. Бул кырбайсыз, мен психологический опытты кара, бирөөнү көтөрүп алган, бирөөнү жетелеп алган, боюнда бар. Документин ошо көтөрүп келип алган да. Анан эр болсоң отказ этип кой. Тем более телефон көрсөтөт, көз талагын берип аткан. Кудай сактасын, анда бир ыр көтөбүз. Чыр эмес. Кийинки ала келген ырыңыз кимдики? Гүлжамиля Шакирбек-Жекебизге. Гүлжамиля Шакирбек-Жекебизге. Андан кийин могу жерде ошо картайгым келбейт деген ырды ала келдим. Себеби дегенде бул картайгым келбейт мурдун эле чыккан, бирок баягы такай ушуну ырдагым келип. Муну дагы бир жакшы ырдап жүргөн мезгилде
Достарым айтты, бақ деп ушуну ырдап эле койчу деп. Бирок элдин баарына жагат. Эмнеге десем, Кудай таалам сени картайтпай алып кетпесин дейт. Кайда? Ал жагын ойлосоң, ал жагында бар көрүп. Ошон үчүн Азыр Гүлжамиля Шакирова эженин кетпегиле залкарлар кетпегиле. Жакшы темада. Армандап кетирим шашкыңарды. Ажал неген азгырат жакшыларды. Чыгара албай чындыктын жарык нурун. Жалгандыктан чындыкка шаштыңарбы. Көрмөк сөнгөн салышса залкарларым. Билген барбы муңайып баратканым. Өмүр кыска, кайрандар өмүр кыска. Өчүп барат bağlanbay talattarım. Ketpegilem zalkarları ketpegilem. Göz yaş bolup jüröktü ezbegilem. Kaygımınga öksütüp kalın jurttum. Jamandıktım bul jolun çekte geldim. Көргүң келбей көпөстөр жар салганы. Арабасын азаптын тарта албады. Акыйкаттуу жашоону эңсеп жүрүп, алыстыроодон кеттиңер залкарларым. Көрмөк сөнгөн салышса залкарларым. Билген барбы муңайып баратканым. Өмүр кыска, кайрандар өмүр кыска. Өчүп барат бааланбай талаптарым. Кетпегилем залкарлары кетпегилем. Көз жаш болуп жүрөктү ezбегилем. Кайгы муңга өксүтпөй калың журтту. Жамандыктын бул жолун чектегилем. Залкарлардан айрылуу кандай азап. Кош дей албай муңкану жанга батат. Караныңа зар кылып кайтпас болуп, кайран гана залкарлар кетип жатат. Көрмөк сөнгөн салышса залкарларым. Билген барбы муңайып баратканым. Өмүр кыска, кайрандар өмүр кыска. Өчүп барат бааланбай талаптарың. Кетпегилем залкарлары кетпегилем. Көз жаш болуп жүрөктү ezбегилем. Кайгы муңга өксүтпөй калың журтту. Жамандыктын бул жолун кетпегилем. Кетпегилем залкарлары кетпегилем. Көз жаш болуп жүрөктү ezбегилем. Кайгы муңга өксүтүп калың журтту. Жамандыктын бул жолун чектегиле. Кайгы муңга
Өксүтпей қалың жұртты, жамандықтың бұл жолын чектегиле. Барекелді. Бақыт байгамдай темасы да аябай жақсы екен. Мағанisi да аябай жақсы екен. Бұл атайын мұны баяғы ошол эле залкарлардын катарына кирип калган Зайырбек Ажыматов. Мунун да Сулуулар деген Кыргызстан деген ырларны көп ырларды оң жазган. Элмирбектин дагы бул Элмирбек менен Абшыжада студсовет болуп жүргөндө жатаканада, студенттердин жатаканасында ошо жатакананын уста совети элем. Баардыгын текшерип кечине жаткан, эми студент мезгилдеги. Ошондо бир Элмирбектин бир залкарлыгын ошондо байкаптырмын да мен. Биз ырларыбызды чыгарып алып, радиолорго чуркап, тиги радиолор бул радиого берип, эфирлерге чуркайт элек го. Анын өмүрү чуркаганын көргөн жокмун да. Үйүндө эле жат жок. Качан калсаң башында китеп комузу. Болду. Мен бара текшерип комталар текшерип, кийин үй бүлө болуп калганда деле, эми текшербей калдык үй бүлө болгондо деле. Күлүү болуп чогуу чыгып атканда деле ошолорго бир ошондо эле көрсө залкарлыгы, ошондо эле айкөлдүгү бар экен да. Ошо Элмирбектин өзү кичинекей бала болгону менен ой жүгүртүүсү дагы ошондо эле бийик экен. Ошол мезгилде Болот Токтобаев, ошол эле Сыймык Бейшекеев, Курмангазы Азыкбаев, мисалы ошол эле Салима Балтаева, азыркылардын залкары да. Ошолордун баары биз ошо бир толкун экенбиз да. Бир толкунда. Ошол жерде эми Болот Токтобаевдин эмне деген ырлары бар. Эмне деген керемет. Ошол эле жерде Замир агайдын оркестр алгычта өтүп кетти, оркестрда. Ырдап атканда, ырдап атсаң нотасын жазчу да. Бактырдап жол мол жер минтип коюш деп ырдап аттын нотасын жазчу. Мындайлар, залкарлар биз учурунда байкабайт экенбиз. Келгиле көз өткөнгө чейин барыптап албайлы, или барыпташ үчүн сөз турда өлүш керек. Туура. Көрдүң, ошол эле жерде мисалы үчүн азыр мына кийинки балдардан деле мисалы үчүн Майрамбекти кара. Осмонов эмне деген керемет обончу. Мына обончунун обончусу мисалы үчүн мен Майрамбекти аябай сыйлаган адамдардын бири да. Ошол эле мына Бек, Сыймык, бүт бар бир баа, бир толкундар экенбиз да. Ошол мезгилде жана Сарыгашка Амантай. Ал мезгилде эми жаш эле болчу, эми бирок акындар баягы, ал менден кичүү болот, бирок акындар тез мындай эметип алат окшойт да, улуу болуп. Мен деле баягы акыл үйрөтүп атып. Ал жерде тиги Бакыт байке качанга иштеп, кечээ бир жерге барып бир досум Адилет деген досум да операциядан чыкты. Айтмакчы ошо ийгилик каалап коюн. Досум да ошо аман эсен сакайып кетсин. Ошо өтүн алдырып, анда жөн койбойт, ажыксынан атпайсың, сен анда аялың сылап, өтүңдү биринчи эле күнү алыш керек болчу. Анысында ал досума да ийгилик каалайм. Анын иниси көрүп калып, Бакыт байке, сиз эмне жейсиз дейт. Эмне болду десем, баягы көргөн боюнча эле дал ошондой. Андан кийин биздин балдарыбыз уже окунуп бүтүп атат дейт. Анысында себеби дегенде балким жан дүйнөбүз ошо ыр менен болгондуктан. Себеби дегенде бул ырды ырдагыла деп айткан себебим бул карытпайт экен да. Мисалы үчүн эс тутумуң жок болгондо да ырдап атсаң, музыка кетип атса, особенно баа минустар менен ырдайбыз го. Кийинки текстин эле уже миң иштейт экен да. А сен башка болсо мисалы үчүн мында токтоп алып, кайра кайрып атпайсызбы? А тигинде музыка токтойт да. Кете берсек ошо кийинки текстти табышка туура келет да. Сөй миңди тез-тез иштетет экен да. Бул эс тутум. Анан баягы эски сүрөттөрдү да кара деп атпай, ошондо бала чактарын эске түшөт экен. Мисалы мына азыр келетканда мисалы Рустамда жолугуп атпайсызбы? Алар мисалы үчүн бүт бар, ошол эле рахаттар. Ошо биздин бала чактагы кичинекей балдар да. Эми азыр мына келтеген эфирлердин директор болуп отурат. Аны ошо мен өзүмдү карыбайын десем, айланам карып турат. Жок, карыбаңыз. Азыр карыганга али эрте. Анткени дагы канча деген чыкпай турган обондор бар сизде. Буюрса. Канча баягы чыга албай жаткан таланттар бар. Аларга жардамыңыз керек. Анан сиз 50ден аштым эле деп өзүңүздү таштап салсаңыз, дагы өсүп келаткан таланттар болот. Ошол менде да азыр ошо азыр айтмакчы. Азыр да ошо жаңы ырчыларды алып атам. Жаңы ырчыларды себеби дегенде мен баягы биз Германияга бир фестивалга барып калдык элек. Кино фестивалга барып калсак, сиздерде болгону 4-5 эле актер барбы дегенде мен аябай ардангам да. Себеби ал жерде бар Таттуу, Сүймөнкул, Жамал Желдер ошолорду эле кайра эле съемка кылып эле алып бара берген экен да. Это ал биздин залкарлар туура. Бирок биздин кийинки муундарда лицо керек экен да. Ошон үчүн мен кийинки ырларыма да могу кийинки жаштарды, мисалы үчүн менден кийинки Бектурлар, азыр Бектур баягы мен окуучу эмес, мага жардамчы болуп калды да. Себеби ошо азыр мен ошо мектебимди Кудайым буйрса, мына аяктайын деп. Себеби мен
баягы бакыт мектепти көпкө салып атасың дейт. Себеби мен эч кимден процент алып же болбосо кредит алып салып аткан жокмун. Ошо тапканымды жаптап атам. Себеби дегенде жан дүйнөң тынч да. Ата кредит алып алдым эле деп чуркап жүрүп жанталашып таарда болгондон көрө кийинкиси балдар бүтүрүп алар. Бүт барып ошо салып ырастап койсок ошо бакыт ордо деп аталат. Ал калыс ордодо сен барып кеткенсиң. Ошо калса ошол жерде бүтүрүп аяктап Кудайым буйрса мына деп атабыз да. Так окуучулар келип азыр кабыл алып атабыз. Кече жакында деле жаңырчыларды кабыл алдык. Ошондуктан баардык ушу келип сиз айткандай кийинки муундарда тарбиялаш керек экен. Себеби билгениңди өткөрүп бериш керек экен да. Анан өзүң менен кошо алып кетип калбайчы. Туура. Сами көнчөлөрдү айтып атам, үй бүлөңөр менен килип тартып калган. Мисалы үчүн өткөндө бир силердин эсиңерде болсо керек, аталарды алып келгем. Өзү 85ке чыгып, 50 жыл жашагандан кайра жаңы ЗАГС берет экен деп сүйүнүп алып келип, ушу эфирде болуп кеткенбиз. Ошол атабыздын дагы арты кайдылысын ошо кече өткөндө 40 болуп кетти. Ошондо учурунда килүүнү тарта ал дегенде эч ким түшүнгөн эмес. Балдар деле көңүл бурган эмес. Азыр бүт баары келип рахмат айтат, себеби атабыз кадрда калып калды. Ошол мезгилде баягы ошо Соңкөлдөн барып Бир Туган деген ырымда ошо килип тартылган да. Ошондо ошо Совет атабыздын элеси калып калды. Бир Тугандар бала чакасы менен толук калып калды да. Себеби ошон үчүн биз өтпөй турган адам жок экенбиз. Аны моюнга алыш керек экен. Өлбөчүдөй болбойчу. Ошону биз учурунда асырап калышыбыз керек экен да. Барктап калышыбыз керек экен. Мисалы үчүн сен деле өзүңчө бир кандай жалкарлык, кереметтигиң. Ошондой эле сен мисалы үчүн сен келчеңден бери билет элем, тээ студияда ырдап жүргөндөн бери кийинчерээк ырдабай калды деп атасың. Бирок ошо ырдаш керек экен да. Ырдаш жан дүйнөнү башка керемет. Билем башка окуатың деле жүрөт экен, баары жүрөт экен. Бирок ыр керек экен да. Туура. Эми кийинки кезекте ырга өтөлү. 3-чү ала келген ырыңызды дагы. Бул именно карлык жөнүндө кетип атпайбы? Картайым келбейт деп. Бизде бул вокал жок. Бул Европада горной пение деп коет. Бирок горной пение мурун баягы көмөкөй менен ырдоо деп коебуз го. Бул кыргыздарда болгон илгери. Анан кийин биз баягы орустарча эле орустун вокалдарын өткөрүп бериппи? Ошон үчүн көмөкөй менен ырдагандан жок кесе болуп калды. Бирок айылдарда, элдерде бар. Эски элдер көмөкөй менен ырдашат. Анан ошондой эле мун хрипкий вокал деп коет. Ошол менен ырдап берейин. Катып шибер тебелеп, айылдың көркі бізелек, ышқыры күчіп таң жарып, дауышып бірге жүрчелек. Қартайғым келбет қартайғым, мен күтіп сүйем жазайын, жаш өткеннен жүрік жас. Улайғым келбет қартайғым, мафонду бекем құчақтап, гитарға қоштап ырырдап, топтошып жүрчү кез қайда, тауышпай кетті балачақ. Қартайғым келбет қартайғым, мен күтіп сүйем жазайын, жаш өткеннен жүрік жас. Улайғым келбет қартайғым, қартайғым келбет қартайғым, мен күтіп сүйем жазайын, жаш өткеннен жүрік жас. Улайғым келбет қартайғым, жаштарды буба қаралап, жалынды кезді сағынтат, ал күндер қайда біз қайда, жүзімді бұрыша салалап. Қартайғым келбет қартайғым, мен күтіп сүйем жазайын, жаш өткеннен жүрік жас. Улайғым келбет қартайғым, қартайғым келбет қартайғым,
Мен күтүп сүйем жазайын, жаш өткөннен жүрөк жаз. Улайгым келбет картайгым, балалык күндү сагынып, отурам досум ыр жазып, азгырат мени ошол чак. Жүр досум кеттик сырдашып, картайгым келбет картайгым, мен күтүп сүйем жазайын, жаш өткөннен жүрөк жаш. Улайгым келбет картайгым, картайгым келбет картайгым, мен күтүп сүйем жазайын, жаш өткөннен жүрөк жаш. Улайгым келбет картайгым, жаш өткөннен жүрөк жаш. Улайгым келбет картайгым. Сонун негизи ар бири ырыңыз өзүнчө да, бири-бирине окшошпойт. Эң биринчиден алганда чындыгында эле ар бири өзгөчө. Бирөө жай болсо дагы экинчисине окшошпойт, өзүнүн характерлери бар. Пат болсо да ал да экинчисине окшошпойт. Ошонуңуз менен баягы сиз Бакыт Мамаев азыр Залкаратка алган атасыз да буюрса. Эми бул биздин берүүбүз билесиз, атайын Залкарлар баскан жол деп бул атайын тарых. Мунун баардыгы тең калат. Сиз ошол Залкарлардын арасына албетте кошулгансыз мурда эле. Бирок биз ошо кичине кечирээк болсо да чакырганыбызга таарынбаңыз. Мен муну эмне айткым келет, могу картайгым келбейт. Жолдошбек байке экөөбүз аябай сырдаш элек, аябай жакшыбыз, дос элек. Себеби ал киши улуу болсо дагы, баягы менин концертимде айтканы бар. Бир кезде дейт, бирөөлөрдүн полковник элем агайы дейт. Эми түн жарымда койготкон Мамайдын болдум малай деп. Себеби бул менин концертимде бар, ошо Мамайдын болдум малай деп. Эгер ошол мезгил ошол болбос, эжени ойгот деп, эжени түн жарымда ойготот элек да. Ошондо ошо Жолдошбек байкенин, жана ырлар деп атпайсызбы? Жолдошбек байкенин бир кайрыктарын ушул жөнүндө жазчы деп бүт ой тилек Жолдошбек байкеники. Бул полковник байке экен да? Бул өзү Жолдошбек Бузурманкулов, жанагы Доломдон канатымды мен кайыр бол. Ошонун 13 жашар баланын авторлору, сөздөрүнүн авторлору аябай. Бул кишинин мен альбомун иштегем. Бул кишинин да өз жөнүндө съемка кылам деп мен шартыма байланыштуу кичине ошол съемкага керектүү камерам жок болгондуктан аз токтоп турам. Себеби бул киши жөнүндө мен тартышым керек эле. Бул киши жөнүндө өмүр бая жөнүндө тартып кийин сиздерге алып келем деген оюм бар. Кудайым. Азыр сиз мен өзүм баягы кесибим кинорежиссер болгондон кийин ошол жака да басым болуп атпайбы? Мени баягы комузчу, аккордеончу, гитарист, акын деп эле баарын кошуп атпайбы? Эми философ да кошулду да. Спортсмендер бүт эле бүттү баары. Эчтеке эмес, эми баягы жаңы ысым пайда болуптур. Муну менен дагы көп нерсени жаратасыз буюрса. Мисалы үчүн башка мамлекеттерде, мында коңшу мамлекетти Казакстанды алсак деле, канча деген ырчыларды даярдап келип туруп, мисалы үчүн Казакстандын бир Димаш деген бир ырчысын чыгарып койду. Ага чейин жана Кайрат Нуртас, анан ушинтип чыгып келбеди эле. Анан балким сиз да ошондой бир идея алып чыгасыз. Ушундай дүйнөнү дүңгүрөт тааныткан күчтүү. Бизде бар, таланттуулар бар. Бирок баягы кендирди кескен акчага келип токолуп каласыз. Ошо аранжировка жасап алсак, аранжировщиктер алдан антеп атат да. Звук жазалы десең, аның деле. Мисалы ошол жерге бир комуз ойноп бер деп чакырсаң, ал комузчу деле ошол менен антеп атат. Себеби ошол кендирди кескен эле акча жактан келип такалып калабыз. Атак бизде таланттар көп. Анан бул баягы министрлик өзүнчө чектеп албаш керек экен да. Мен кийинчерээк ушуна түшүндүм. Себеби министрликте бүт баарын чектеп алып, анан ошол эле чектелген ырчы болуп калып атат да. Мисалы үчүн, мен бир өткөндө проект сунуштасам дагы көңүлдө бурган жок, даже карабай да коюп тур. Себеби мен өкүнүп калганым, мындан мурунку министр болчу. Себеби менин учурунда концертимди берип ар бир айылга билетин берип реализовать этип, ошол билеттин акчасына клубтарды калыптандырган проект эле да. Бул жакшы проект эле. Себеби дегенде, ушуну ар бир бизде артисттер да жөн жатпайт да. Артисттер да элге салым кошконун билет. Ошондуктан мен ушулга баарын чакырат элем. Себеби ошо кийинки жумада да ошо министрге кирип кайра ошону алып чыгайын деп атам. Муну кабыл алып койгула. Ошону ар бир артистке
ар бир биздин областыбызды, ар бир айылыбызды бөлүп берип койсун. Менин проектим боюнча. Ошол берип койгондон кийин ар бир клубубузду өз ордуна коюп алабыз. Керектүүнү сен ал жол жобосун мен түшүндүрүп берем. Себеби ошондой проекттер бар. Мурунку министр өтүп кеткен, өтүп кетти, Кудайга сактасын. Өтүп кеткенде мурун алмашкан эмес жолугуп мага жолугуп. Ошону көрүп жактырып калды. Мага эмне мурун келген жок. Барсам, очередь болуп кирбейт экенсиң го. Анан биз жумуш сурап отургандардан эмеспиз да. Кетип эле калабыз. Чыгармасы адамдар кичине мындай эмерек болот эмеспи? Кызышасы кичине. Ошо. Аны бою калабыз. Чердак ачылып кетет деп болот. Ошондой бардык нерсени оюнга алыш керек экен, себеби дегенде кээ бир эми залкармын деп элем да өзүнчө митип алыш деле болбойт. Жок, ошол залкарлыгыңызды да бир көргөдүк дегенде, мисалы үчүн жанакындай келатат да бир ар бир муунда бир өкүлдөр келатат. Аларда улам бир жаштар балдары бир эле киши, мисалы үчүн Игорь Крутой калпарып койгон, мисалы үчүн ошол ар бир ошо Казакстанда жана Батырхан Шукенов, Мурат Насыров, андан кийин келип эле ошо Кайрат Нуртас, анан азыр келип Димаш болуп, ушинтип бир-бирден ушундай 5 жылдан бирден чыгарып келет атпайбы? Ошол сыяктуу. Бизде андайлар бар. Бизде ошо балдар бар. Жок, ал Кыргызстандын ичинде калып калып атат да биздикилер. Ошо жок, мен биз сыртка алып чыкканда, бизде 40 жыл бар экен да. Чыгып келетканда эле тормоз кылат же, ошо бара турган жерин бууйт же, ошону анчын өзүнчө өлкө сыяктуу эле барганың жакшы болот экен. Мен окуучуларым ошо Казакстанга чейин алып барып, жакшы ийгиликтерге жеткен, бирок бир чети бар экен, көз деген бар экен, сөз деген бар экен. Бала деген керек да. Ошол балабыз алып барган балабыз мындан көп болуп кетти. Ошол келип ооруп калды да. Ошол боюнча ата-энеси ырдатпай койду. Ал бала бирок күчтүү талант эле. Аны көрүп деле калсаңар керек. Нурсен деп мен чыкканда эле Мамаевдин окуучусу дечи да. Менин эле копиям эле. Анан кийинчерээк эле атасы кызгандыбы же кандай, ушу баласын бербей койду да. Ошону менен баласы балким ар кандай жол бар. Себеп болуп калды ошо. Балким алда каражатка келип такалып калгандыр. Жок, эми ал каражаттуулар эле. Себеп такай бул жерде бир эмес 3-4 машинеси ошо Казакстанга каттап турат, рейстери менен. Жакшы. Каражаттуу болчу, анан кандай себептен эметип калды билбейм. Эми анын да бир себеби бар болсо керек. Болсо керек. Сиз жалаң эркек балдарды окутуп келесиз. Кыздарданчы? Таланттуу кыздар бар. Жок, кыздар бар, бирок кыздардын машкаты көбүрөөк экен. Көбүрөөк. Себеби дегенде, мисал деле айтып койсок. Мисал деле эркектин экеле көйнөгү бар да, мисалы. Жең кызга жең үстүн. А кыздардыкы миллионда. Ошондой эле кыздардын кыялы болот экен, катуу айта албайсың. Же болбосо алар жана ден соолуктар турмуш болуп калат экен, ай сайын урдааңа болбой калат. Себебинде туура түшүнүш керек да, туура бул жаратылыштын берген нерсеси да. Ошондон характерлери болуп калат экен. Анан кыздар ушунча таптап чыгарып алгандан кийин күйөөгө тийип кетип калат экен да. А күйөө тийип калгандан күйөөсү жакшы түшүнүп анан алдыга сүрөсө чыгарбай эле коет экен да. Жана келишим түрдө кылса, кайдымкыдей келишим түзүп, ушундай таланты болгондон кийин сен ырдашың керек деп ырдап чыгарса болот да. Жок, ошо ырдап келишим түзүп алып, если буссам мынча штраф деген күндө деле моюн жабылып аны ата-энеси келтирип, ата-энесиме түшкөн күндө да ата-энеси тон балам кечке ырдап жүрөң, буга деле жашоо керек да деп койсо бүтүп калып каласың да. Андан көрө балдардык, мисалы үчүн мына менде Калыс Жакупов деген мына азыркы эмес эле чыгып аткан бала. Ошол мага кичике чагында келген, мына ошол чыгып менден баягы уже опыт алып, аркыркын үйрөнүп, аркыркын анан алдыга умтулуп кетти да. Андан кийинкилер мисалы үчүн Бектурлар, андан кийинки Калыстар мисалы үчүн бул эркек балдар менен билбейм, мен эркек балдарым көбүрөөк жакшыраак иштешет окшойм да. Себеби алар чисти эле баягы мен характеримдей болуп калат, эркекче эле баягы. Анан кыздарга назигирээк киши керек го. Азыр ушуну эске алайын, ошо кыздарга ошо бир байкап көрүңүзчү. Балким мен да ойлоп кетип жеңем балким тыюу салып коебу. Жок, менин чыгармама эч ким ушунча болуп тыюу салган эмес да. Сала албайт дагы. Себеби эмнеге? Мен жан дүйнөм ушу менен жашаган адам. Мен ошо үй бүлөм кийлигиш көргөн эмес ушул убакка чейин. Залкарлык жагынан сизде баштап айта келгенде, мисалы үчүн режиссерсуз, актёрсуз, обончусуз, аткаруучусуз, анан ошондой эле жанакы Кара Жорго бийин биринчи алып чыккандардансыз, Шаман бий деп мурда ал өзүнчө. Анан көптөгөн таланттарды даярдап келдиңиз буга чейин, канча деген талант. Акын дагы, обончу дагы, комуз, акындык жагыңыз гитара чертесиз, аккордеон, комуз бардыгын инструменттерде ойнойсуз, бирок акындык жагынанчы өзүңүз жазып
сөзүн дагы, обонун дагы. Өзүм жазгандарым да бар. Өзүм жазгандар бар. Ошол эмес эле Кубат Жетимишбаевдин ырларына да жазган бар. Мен мисалы үчүн ошол Сөзү дагы, обону да сизге таандык болгон. Андайларым да бар. Ошондон бир ырдашыңыз керек. Анткени атайын бул залкарлар берүүсү бул тарыхта калат. Мен тиги акындарды бартап жүрүп эле азыр карасам жана балалык дегенге келип атат. Ал тиги Венерага таандык экен да сөзү. Күздө жолуктук. Айтмакчы, ушул ырды өзүм жазганмын. Бул баягы мен Казырманда жаңы иштеп жүргөндө бир карагатка барып, татынакай кыз менен ошо көзүм түшүп, аябай эми кандай десем, ошол мезгилдеги бир алгачкы бир сүйүүлөрдүн баракчасы болсо керек. Күздө жолугу дегендер. Анан биз эми баягы турмуш эме болбой калды. Үйлөнүп, балабыз чоңоюп, азыр мен ошо неберелүү болдум да. Бирок баягы жашообуз экөөлөө кеткенине көпчүл болуп калды. Азыр сен айтсаң, могу жаратылышта коюп койсуң, ошол сразу эле көз алдыма элестеп кетип атат да. Баягы билгендер көптөн бери угуп эле келе да. Күздө жолуктук, ойдо жок эле, карагат деди, күнгөйлүү беттен сага суктандым, сездиңби сулуу махабат сырын, айтып эзелем, сага суктандым, сездиңби сулуу махабат сырын, айтып эзелем. Уктабай күтөм телефон үнсүз, ойлор түрмөктө обонду үнү, келсеңчи сениким айлуу түн кечте, колтокта бырда кошуп үнүңдү, келсеңчи сениким айлуу түн кечте, колтокта бырда кошуп үнүңдү, колтокта бырда кошуп үнүңдү. Бакыт агай, мына көрдүңүзбү? Өзүңүздүн да ушундай сонун ырларыңыз бар. Муну да чыгарбаса болбойт да. Азыр ошо унутуп калды. Сен мага канча мына балам уже азыр 30га чыгып атат. Сен 30 жылдык мурункуну эске салып атасың. Азыр колдорум таппай жүдөп. Эчтеке эмес, эчтеке эмес. Эми сизге мындан дагы чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Жана өзүңүз айткандай көз бар экен, сөз бар экен деп айтып атасыз, бирок ошол көздөн да сөздөн да алыс кылсын. Анткени бардыгы тең жашсың, жаш көрүнөсүң деп айтып атат дейсиз. Ошондой эле жаш көрүнүңүз. Философ болдуң деп айтып атат дейсиз. Философ, мындан да чоң философ болдуңуз. Сизге деген жалпы Пирамида телеканалынын атынан Залкар деген наам ыйгарылды. Ишиңизге ийгилик болсун. Жалпы көрүүчүлөр канча миллиондогон эл көрүп турат, бардыгы күбө. Мындан ары баягы сиздер баягы эфирден сиздер айтып атасыздар, себеби буга чейин баягы менин концертимде баягы ортомундун орчунду обончусу деген наам берип, анан учурдун залкары деп наам беришпеди. Анан эми ушул сиздер баягы эфирге замандын залкары деп сиздер берип атасыздар да. Кудай уткулсын, себеби сиздерге да ийгилик каалайм. Ар бир кылган кызматыңар эл үчүн болсун. Бирок мен билбейм эмне ушу пирамидага кандай болуп калды. Жаңырларым жазып аткан мезгилде эле кандайдыр бир ушул жака туш келип калат да. Себеби биз бир менен иштеп аткан мезгилде ошо менен баягы калыптанып алат экенбиз. Ошентип баягы сен айтып атпайсыңбы азыр бир ырың экинчи ырга окшобойт. Мисалы үчүн азыркы деле тиги окшобойт. Бул ошо себеби баягы сен айткандай ошону менен Бакыт Мамаев болуп атсам керек да. Себеби ошон үчүн сиздерге дагы ийгилик каалайм, ар бир эфирдегилер тунук эфир болсун.
көрерманыңыздар көп болсын, изилденүү көп болсын, издегениңиздер көп болсын. Аны издегениңиздерди табыңыздар. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сизге ийгилик, үй-бүлөңүзгө ынтымак, ырыскы, анан ушинтип эле ар дайым өсүп келаткан муунду колдоп, жардамыңызды аябай, ушундай обондор дагы көбүрөөк чыгып, мындан да жаксон обондор, ырлар чыгып, ошонун баардыгын тең аларга да ырдатып, өзүңүздөр дей бериңиз. Айтмакчы, менде жаш эле өспүрүмдөр эмес. Менде шатыраш атман жеңелер деген бар. Ортоңку муундар. Анан апаларыбыз да бар. Апалар мен да келсең керек эфирге. Себеби ар бирин ошон үчүн мен айтат элем, баарыңыздарга ишиңиздерде ийгилик болсун. Менде 7 жаштан 70-80 жашка чейин талант болсо келе берсе болот. Себеби менин эшигим дайым ачык. Өзгөчө жол таппай жүргөн таланттар жол берип, багыт берип, ошо менден окуп бүткөндөр кайра ошол эле институтка тапшырып, ошол эле Күрөңкеевке тапшырып кайра жеңил болуп кетип атышат. Кудайым буйрса. Ошон үчүн ар бириңиздерге ийгилик кааламакчымын. Сиздер үчүн эшигим, мен студиям, менин борборум бакттордо ачык деген. Чоң рахмат. Албетте, ушундай таңкы тамаша берүүсүн 1 сааттык атайын залкарлар баскан жол берүүбүздө Бакыт Мамаев болду. Режиссердук пультта отурган Жайна Темиркул уулу, Темиркул кызы, кечиресиздер. Жайнага да ийгилик каалайбыз, сизге дагы ийгилик. Баарыңыздарга чоң рахмат. Кийинки көрүшкөнгө чейин баарыңыздарга амандык тилейбиз.